Ош мамлекеттик университети Иман гимназиясы улуттук тарбия сабагы даярдаган мугалим Уматалиева Жумагүл. Саламатсыңарбы балдар, бүгүнкү биздин сабагыбыздын темасы боз үй Кыргыздын улуттук турак жайы. Бүгүнкү сабагыбызда айрым көчмөн элдердин, анын ичинде кыргыздардын дагы байыркы турак жайы болуп эсептелген боз үйдүн түзүлүшү, анын өзгөчөлүктөрү тууралуу кеп кылабыз. Боз үй бул кыргыз элинин байыркы турак жайы, ал оңой жана тез тигип чечкенге ылайыкташкан, аттуу жана дөңгөлөктүү унаа менен ташып көчүрүү оңой. Анын кийиз жабуулары суу өткөрбөйт жана шамалдан коргойт. Боз үйдүн жабдуулары 3кө бөлүнөт. Боз үйдүн сөөгү, кийиз жабуулары жана жип шуулары. Боз үйдүн сөөгүнө түндүк, уук, кереге, бакан, чырмакчый кирет. Ал эми боз үйдүн кийиз жабууларына түндүк жабуу, үзүк, туурдук, эшик жабуу кирет. Жип шууларына болсо уук тизгич, жабык башпоо, тастар боо, кырчоо, терме боо, бел кырчоо, түндүк боо, эшик боо жана саканак таңкыч кирет. Боз үй тигилгенден кийин, даяр болгондон кийин, боз үйдүн ичи өзүнчө 4кө бөлүнөт. Кире бериш жери, эшиктен киргендеги жер бул босого деп аталат. Ал эми босогодон оң жак тарабы бул эпчи жак деп аталат жана ал жакта аял кишилерге тийиштүү буюмдар орун алат. Ал жактан ашкана орун алат. Ал эми босогодон сол жак тарабы бул эр жак деп аталып, ал жакта эркектерге тиешелүү буюмдар орун алат. Ат жабдыктары, камчы, ушул сыяктуу нерселер. Ал эми боз үйдүн эң жогорку жагы бул төр деп аталат дагы. Ал жака эгерде конок келе турган болсо, жашылуу же болбосо сыйлуу коноктор ошол төрдөн орун алышат. Мурдагы айтып кеткендей, боз үйдүн негизги дубалдын кызматын аткаруучу таянычы боз үйдүн сөөктөрүнө булар түндүк, уук, кереге, босоголор кирет. Жана ошондой эле аларды жасоодо четин, тал, кара тал, сары тал сыяктуу узун шыргайлар колдонулат. Аларды жасоо үчүн алгач ошол жасаганга ылайыктуу жыгачтарды атайын жумшартып, аларды даярдап, корго салып, анан кийин жасаганга киришет. Алсак, түндүк бул түндүк алкак жана чамгарак деген 2 бөлүктөн турат. Алкак бул ошол биз көрүп турган бул тегерек түзүлүш, бул алкак деп аталат. Ал эми ашталган бул бөлүктөр чамгарак деп аталат. Ошондой эле түндүктү жасоодо аябай кылдаттык талап кылынат. Ууктун баш жагы түндүктүн алкагында көзөмөккө туура келгидей кылып учталат. Аяк жагы кооздолуп, учуна керегенин башына байлай турган өрүлгөн жип тагылат. Ууктарды кызыл жошо менен боеп, формасын өзгөртүп жибербеш үчүн аны көлөкө жерге бир нече күнгө кургатышат. Кереге бул жасалышы татаал болот. Керегенин жыгачын да корго салып, жашытып алып, тизге салып ийет. Керегенин баш жагын ийди менен ийип коет, бирок ууктукуна караганда керегенин жыгачтары бирдей болбойт. Керегеде кыскача саканактар болушат дагы. Саканактар ар бир канат керегенин бириктирүүгө жардам берет. Ошондой эле керегенин жыгачтарын 20 жана 18 см аралыкта кылып, көк менен көктөп, тор көз кылып бириктиришет. Көк бул уйдун же төөнүн терисинен тузга чыланып алынган чылгый. Башкача айтканда, керегени аштоодо, бири-бирине бириктирүүдө эч кандай темир же болбосо мык колдонулган эмес, мында көк колдонулган. Ал эми бакан бул жоондугу билектей болгон, узундугу 3-5 метрге чейинки узун ачекей таяк. Аны менен түндүктү көтөрүүгө, түндүк жабууну ачып жабууда, эшик боону түндүктөн өткөрүүдө колдонушат. Чырмакчый бул чийди август айларында үзүп алып, аны атайын көлөкө жерге коюп, анан аны даяр болгондон кийин аны чырмап даяр кылышат. Бул чырмакчый боз үйгө кошумча жылуулук берет жана жылан, ит, куштун кирип кетүүсүнөн сактайт. Боз үйдүн кийиз жабдуулары туурдук, үзүктөн жукараак болгон керегеге жабылуучу кийиз, башкача айтканда орточо калыңдыктагы кийиз. Туурдуктун жээги топоздун жүнүнөн эшилген жип менен жээктелет. Үзүк боз үйдүн ууктарынын үстүнөн жабылуучу калың кийиз, ал алдыңкы жана арткы үзүк болуп 2ге бөлүнөт. Үзүк койдун кылчык жүнүнөн жасалат. Түндүк жабуу, түндүккө жабылуучу кийиз, түндүк жабуу жайында жаандан, кышында болсо кардан сактайт. Балдар, бул силер көрүп турган туурдук, үзүк жана түндүк жабуу. Өзүңөр көрүп тургандай, боз үйдүн кереге бөлүгүн жапкан кийиз бул туурдук деп аталат. Ал эми уук бөлүгүн жапкан кийиз бул үзүк деп аталат. Түндүк бөлүгүн жапкан кийиз түндүк жабуу деп аталат.
Боз үйдүн жипшуулары бел кырчоо боз үйдүн туурундугун айланта курчалган боо. Жабык баш боо боз үйдүн жабык башынан кереге менен уукка байлануучу боосу. Жел боо түндүктүн эки жагына тагылуучу терме боо. Эшик боо түндүктөн арта салынып эшикке байланат. Сакана таңгыч жайылган керегелердин саканактарын бири-бирине аштап туруучу боо. Уук тизгич боолордун эң ичкеси ууктар жылып кетпесин үчүн кыркалай байланат. Мынакей балдар, бул биз жогоруда айтып кеткен боз үйдүн түзүлүштөрүнүн жалпылай сүрөттөлүшү. Мына ушундан силер толугу менен өз көзүңөр менен көрүп билип алсаңар болот ушул сүрөттөн. Уук боо кайсыл жерде, үзүк боо кайсыл жерден өтөт, эшик кайсыл жерде. Айрыкча бул боз үйдү тигүүдө сөзсүз түрдө боз үйдүн эшиги чыгыш тарапты карап турган. Түндүк бул жерде уук кайсыл жерден орун алат, уук боо кайсыл жерден орун алат. Мунун баардыгы ушул сүрөттө бар. Ушул сүрөттөн көрүп билип алсаңар болот. Боз үй көчмөн элдердин биргелешкен акыл оюнан жаралган, жеңил десең жеңил, чечкенге тиккенге оңой, жайында салкын, кышында жылуу, жөнөкөй улуу эстелиги, ыйык куту жана кол өнөрчүлүгүнүн туу чокусу. Боз үйдүн ичинен төбөңдү карасаң түндүгүнөн көк асманды, күндүз күндү, түнү айды көрөсүң. Сыртка чыксаң кең дүйнө шарт ачылат. Чагылганын, чатылдаганын, шамалдын уулуганын, дарыянын шоокумун, куштардын сайраганын даана угуп турасың. Боз үйдөн сырткы космос жана ички дүйнө менен бирге жашап жаткандай сезесиң өзүңдү. Кыргыздын боз үйүн жасоого кол өнөрчүлөрдүн бардык чеберлери, теричи, жыгач уста, темир уста, саймачы, оймочу, зергери, уздары катышкан. Кыргыздар боз үйдү күнүмдүк тиричиликке сый сөөлөткө жасашкан жана жоопкерчиликте урунушкан. Анын түрлөрү аябай көп. Мына ушинтип балдар, бүгүн биз силер менен боз үйдүн түзүлүшү жөнүндө, өзгөчөлүктөрү жөнүндө кыскача токтолуп өттүк. Бурганыңар үчүн рахмат. Бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен аяктады. Саламатта калгыла.